Түндө Ош шаарынын борбордук базарынын жанында жайгашкан жеке үйлөрдүн бири күйүп жаткандыгы тууралуу өрт өчүрүү кызматына кабар түшкөн. Бул кызматка жабырлануучулардын коңшулары чалышкан. Өрт өчүрүүчүлөр менен кошо тез жардам кызматы келгенде үй ээсинин сөөгү табылып, жубайы ээси үчүн жоготуп жаткан. Мага түндө кабар беришти, иниңиздин үйү өрттөнүп жатат деп. Мен ошол эле заматта жетип келдим. Келсем иним каза болуп калган экен. Эшиктин алдына жаткырып коюшуптур. Келинимди алып кетишти деп. Иним өмүр бою Оштогу электр тармактар ишканасында юрист болуп иштеп, акыркы жылдары майыптыгына байланыштуу ардактуу эс алууга чыккан. Орто жашашат. Уурлар кызыга турган деле байлыгы болгон эмес, душманы деле жок болчу. Бул үйдө маркум жубайы жана кызы болуп 3 адам жашашкан. Уулдарынын бири Малайзияда, бири Тайландта иштейт экен. Милициянын берген маалыматына ылайык, кылмышты бул үй бүлөгө чет жактан ири суммадагы акча келип турганын билген адамдар жасашы мүмкүн. Окуя түнкү саат 1:00 чамасында болгон. Белгисиз адамдар иштен кирип келгенде маркум Абдыкадыров Өктөмжан менен жубайы мына ушул бөлмөдө уктап жаткан болот. Чочун адамдардын катуу чыккан үндөрүн уккан 16 жашар кызы башка бөлмөгө бекинип калып аман калган. Ал эми Өктөмжан Абдыкадыров ушул жерде жан берген, жубайы болсо оор жараат алып учурда ооруканада. Аялынын айтып бергенине караганда кылмышкерлер кирип келип дароо электр жарыгын өчүргөн. Алгач аялына кол салып, кийин маркумдан акча талап кылган. Ал акча берүүдөн баш тартканда учу шиш буюм менен көкүрөк тушка сайышкан. Чыгып бара жатып үйүнө өрт коюп кетишкен. Учурда адам өлтүрүү беренеси менен кылмыш иши козголду. Ушу тажрыйбалуу кызматкерлерден турган топту түзүп туруп, бул өзгөчө оор кылмыштын бетин ачуу максатында тиешелүү иш чаралар жүрүп жатат. Тиешелүү иш чараларды бул багытта ар тараптуу жүргүзүп жатабыз. Мен ойлойм, жакын күндөрдүн аралыгында бул кылмыштын бетин ачабыз. Үйдүн кожойкеси учурда Ош шаардык оорукананын нейрохирургия бөлүмүндө дарыланууда. Абалы орто оор деп бааланууда. Гүлжан Алтымышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош.